Кыргыздын байлыгы алтын эмес, күмүш эмес, көрүп атасыздар. Алтыныбыз алтын эмес эле, бале болуп атат. Ал дагы тын, кыргыз сөздөр окуш экен. Ушунча алтын бар, пайда көргөндөр бир ашып барса 10 000 адам, калгандарыбызга жаргы деле тийбейт экен анын. Бирок алтынды казып кетип атат, Швейцария пайдасын көрүп атат, Канада пайдасын көрүп атат, анча мынча шылымдар пайдасын көрүп атат. Бирок казылган жер бизге калып атпайбы? Калкаланган мөңгүлөр бизге калып атпайбы? Катастрофага туш болгон экология бизге калып атпайбы? Ошону казбай деле үстүндөгү чөптөрүн дар кылып сатсак, миллиард тапсак керек эле. Ошон үчүн ал дагы тын. Кыргызда алтын көп болгон, бирок бабалардын алтын иштеткенин мен билбейт экенмин. Биздин сөзүбүз алтын болгон, биздин маданият алтын болгон, биздин адеп акылак, биздин улууга урмат, кичүүгө ызат, биздин нарк насил, биздин сөз өнөрүбүз ошол алтын болгон. Азыр ошол алтындын кадырын билбей, башка алтынга өтүп кеттик. Мурда, билесиздер, буюм теримди пайдаланат элек, адамдарды сүйөт элек. Азыр адамдарды пайдаланып, буюмдерди сүйүп калган заман болуп. Ушундай заманда оазис катары, чөлдөгү оазис катары ушул уул кыздардын чыкканына мен өтө ыраазымын. Мен дайыма айтам, аз калды. Кыргызым, келечегиң жакшы. Мен дайыма айтам, аз калды, чыдап тур. Семетейдин келгенин билесиздер да. Бакай ата кантип күттү эле? Манас атабызды колдогондор кантип күттү эле? Карапайым калк кантип күттү эле? Келди, адилеттүүлүк орнотту, кайрадан өнүктүрдү, өстүрдү кыргыз элин, ожалтты. Ошол сыяктуу Семетейдин келишине аз калды. Мен эмнеге бул сөздү айтып жүрөм? Анткени бул балдардын Кыргызстандын аманатын алышына, жүгүн көтөрүшүнө аз эле калды. Кудай кааласа, бул балдар бийликке келгенден кийин алдына ат башындай алтын коюп койсоң дагы арам болсо албай турган балдар. Кыргызстанда азыр билим менен өнүктүрө албайсың. Эгерде ыйманың болбосо, билим менен ууру болот экенсиң. Жөнөкөй ууру келип болгон тогуңдур дейт. А билимдүү ууру, Кудай сактасын, ушундай схемалар түзүп коюп атат, миллиарддар жол уурдап кетип атат. Сүйлөгөнү башка. А бул жигиттер таза иштеп берет, адал иштеп берет. Кыргызстандын гүлдөп өнүккөн ошондо көрөсүздөр, Кудай кааласа. Ошо балдар ким? Мына маңдайыңдарда отурган балдар.